Arslan Bapayılı'nın Yuri İslamov köçesindeki taş yolun kuruluşu ayaktap kaldı. Mında çoğulgan turgundar yol jeyeklerin bekemdip jatşat. Bir cumadan beri aşağı arıkmasında jürüp jatkan yolun kuruluşuna 80'den aşık jaşoochular katıştı. Turpa yolu olgandan ki maşineler, çaskin maşineler, maşine köpeği bitmedi. Şu maşine ötkende çağın tozan bolup durup, bütün şu koşunu şu yolu jakın üylerde tacap. Elde kinçil olun. Her gün aşağılar bir ellerimin evde ara götür su. Şu su çakıp kinçil algamızda. Bu bir neçe yılden beri şunu keyif atkan. Bir cuma şehirde aşağı yolumunun münaşı yoldu. Kıldık. Buna bu taşlardı. Buna sementi kattık olsun. Moskova'da körük veriyor kendi ballar. Moskova'da körük veriyor. Moskova'nın yolları şuna kadar. Yani şu bizde şunu kılaylı bir tügörlükke bir alırız. Hani bizde yolda kılattık o. Bir de geldi arkada buzul polvata. Memlekette bana kılınan yolları. Bizde buzul basın. Köp gün elge hizmet kılsın. Degen oyumunun bağırdığımız hanım koyu o 30 kilometre yerden maşinlerde alıp geldik şu taşlardı. O Kızılünkül degen aile hükümetinin teritoriyesinde şu taş var. Taş köçe kuruu demilgesin jergiliktuu aktivist Хайтбай Тилянбаев көтөргөн. Ал мындай идея Стамбул шаарынын таш көчөлөрүн аралап баскан учурда келгенин айтат. Туризм аймагы катары саналган Арсланбаптын ички көчөлөрүндө таш жолго айландырсак болот дейт ал. Кудай буйрса ушул кышлагыбызга жетишип калсак, буйрса өзүбүздүн айылга ошол таш жолдорду куруп жатабыз. Мунун артыкчылыгы асфальт жолдон бир кыйла бышык болот. Биздин айылда туризм өнүккөн. Жайдын күнү эс алуучулар өзүбүздөн жана чет өлкөлөрдөн келишет. Бирок жолдор каралбай калган. Айылдын ички жолдору мындай турсун, негизги жолдордун да тамтыгы чыгып кеткен. Ошол себептүү айылдагы жаштар демилге көтөрүп, ашар жолу менен жолдорду оңдоону колго алдык. Таш жол асфальтка караганда бекем жана көпкө кызмат кылат. Бизди көрүп башка көчөнүн тургундары да аракет кыла башташты. Сырттан келген туристтер таңданып, сүрөткө тартып жатышат. Арсланбаптыктар аш тойго кеткен чыгымды кыскартып, андан көрө каражатты жолго салалы деп жатышат. Азыр бири сементин алып берсе, башкасы ташын көтөрүп, иш жылып жатат. 200 метр аралыктагы көчөнүн курулушуна 30 тоннадай семент иштетилди. Жыл аш деген нерселерди кичине махалле түшүнгөн үчүн бир хажбонун балдары. Бул иштердин баары айылда ысырапкерчиликти азайтуунун айынан болуп жатат. Айылдагы ажы кишинин балдары жылдык аш өткөрүүнүн ордуна жол курулушуна 10 тонна цемент алып берди. Башка жашоочуларда 500 кг, айрымдары 1 тоннадан кол кабыш кылышты. Жумушту жаңы баштаган учурда айыл өкмөт башчыбыз 10 тоннадай цемент алып берген. Кийинчерээк жергиликтүү тургундар, ишкерлер да көмөк көрсөтүштү. Ушул тапта жергиликтүүлөр Арсланбап айылынын борборундагы жүү адамдар басуучу жолдорду да оңдоп жаткан кези. Жергиликтүү бийлик курулуш материалдарын алып берсе, тургундар кара күч менен өздөрү куруп жатат. Мындай иштеп жаткан тургундар Рамазан айы ичинде акысыз иштеп, сооп алуу көбүрөөк пайдалуу деп билишет. Ошондуктан күн сайын жаштар келип жардам кылып жатат. 400 метр жерге тротуар куруш керек болсо жарымын бүтүп калдык. Орозо ичи буйруса бүтүрөбүз деп турабыз. Негизинен бизде бардык жумуштар элдин күчү жана аш арыкмасы менен бүтөт. Арсланбап айыл аймагында 15 чакырым ички жолдордун 10% гана оңдолгон. Былтыркы жылы да айылдын борборунан кичи шаркыратмага чыгуучу жолдун жарым чакырымы элдик ашар жолу менен оңдолуп бетондолду. Кыскычкына азайтуу боюнча элдин салымы өзүнүн атасынын апасына аш бере тургандар же башка эме кыла тургандар өзүнүн салымын кошуп финанс жактан деле мээнет жагынан деле салым кошту. Калган айыл өкмөтү бюджеттен кылып биз ички жолдорду бетондоо жолуна өттүк да. Өткөн жылы биз 450 метр бетондодук. Быйылкы жылда гана өзгөртүлгөн болсо керек, дагы бир жаңылоо ыкмасы менен биз таш жаткырган планда отурабыз. Кудай буйруса бир 4-5 жылдын ичинде Арсланбап аймагында ички жолдорубуз мындай бир ирет экен болот деген оюбуз бар да. Арсланбап жаңгак зарлуу токойдун арасында жайгашкан туристтик зоналардын бири. Уникалдуу жаратылыш кооздугун көргөнү жыл сайын 50 000 ашык адам эс алууга келет. Алардын бир аз бөлүгү чет өлкөлүк туристтер. Тургундар Арсланбапты эс алуучуларга таш көчөлөрү аркылуу да таанытышкысы келет. Руслан Калматов, Азаттык, Жалал Абад облусу.